Универсал командасынын шалдарынын күйөрмандары барсыңарбы? Саламатсыздарбы, урматтуу Асат Продакшн YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Универсал командасынын дагы бир сонун өздөрүнүн жеке концерти. Ошондуктан бүгүн концерт кандай болот, кандай деңгээлде болот, сонун болот, элдерден сурамжылоо жана оюнчулардан сурамжылоо. Биз менен бирге болуңуз, алыстабаңыз. Биздин концерткечи ар жактардан келиптир да күйөрмандар. Каяктан, каяктан? Бул жагы Токтогулдан келиптир. Бул жагы Лейлектен, бул жагы Чоң-Алайдан, бул жагы Анжандан чыгыптыр. Ушунча келген меймандардын көңүлүн алып, биз таазим кылсак жарашат, а? Баш. Баарыңыздар үчүн таазим. Балдар, балдар! Дагы бир ирет ассаламу алейкум, урматтуу достор. Биз өзүбүздүн тамашаларды баштайбыз. Алдыңыздарда атайын Москва шаарынан сиздер үчүн келген Тайырбек Исманалиев. Биринчи тамаша мындай болсун, туугандар. Биздин командабыздагы Жакшылык бир жерге директор, начальник, шеф болуп дайындалып калыптыр. Эми, шеф, иш убактысы бүттү, бизге уруксат берсеңиз, биз кетип калайлы. Эми мени билесиңер да, табышмактарды жакшы табам. Эртеңкиге мага бир табышмак ойлонуп келгиле, жообу жираф болсун. Жылмайышты билбеген кишиге бакыт да жылмайбайт деген ураным бар менинчи. Ансарындай бүркөлгөн кабак балейге калат, жылмайган кабак жакшылык табат деп коет. Ошондуктан биздин жигиттердин чындап эле төрт тарап өтүп келген универсал жигиттердин бүгүнкү универсал концертине келип отурам. Албетте, жигиттерге ийгилик каалайм. Ошондой эле көрөрмандарга да көңүлдүү маанай каалайм. Жылмайган жүзүңүздөргө эч качан кайгы муң каптабасын. Ал эми ырас көңүлдүү кечке келгенден кийин мен да бир тамаша айтайын эми. Мен элим барып күлдүрүп жүрөсүң го. Баягыда бир кишичи, бир жанында джип машина минет, джип машинанын артындачы төрт көбөйтүп төрт деген белги бар экен, ал четыре вд да. Ошентип төрт көбөйтүп төрт деген белгиси бар четыре вд джип машинасын токтотуп коюп эле үйүнө кирип кетип, бир убакта чыкса, бир жинди жана төрт көбөйтүп төрттүн астыначы таш алыптыр да, барабар 16 деп жазып кетип калыптыр. Анан устага апарып оңдотуп, кайра келип бир күн кирсе, дагы 16 деп жазып кетип калыптыр. Туй ата үчүнчү жолу карап, анан ошондой болуп жазгандан кийин устага келиптир да: «Эй, уста, же жиндиден кутулбадым, же жинди тутулбады. Ушул ремонт жасап атканыңда ушу төрт көбөйтүү төрттүн жанына барабар 16-ны кошуп туруп жазып кой», — дейт экен да. Десе макулдан, анан ошону жазып коюп, эми жинди тийбесе керек деп отурса, үчүнчү жолкусунда жинди дагы жазып кетип калыптыр да. Эмне деп айтайын? Эмне деп? Төрт көбөйтүү төрттүн жанына 16 деп жазайын десе, 16 турган экен да, астына туура «молодец» деп жазып кетип калыптыр да. Биринчи колум бармагым, экинчи колум сымым, деп жуңголуктар айтмакчы. Ушундай легенда ырлардын автору Куудул, шоумен, тамада, Универсал командасынын агайы Жеңишбек Айтиев. Агай, маанайыңыз кандай? Маанай 5 буюрса, булардын дагы маанайлары 5 экен. Менимче, пригласить менен келгендер да маанайы 5 болуш керек. Ооба. Бүгүн балдарыңызга бата берейин деп келдиңиз. Буюрса батаны беребиз, анан булар кудай кааласа биздин Ош шаарынын тургундарына жазда жаңы өнөрлөрүн көрсөтөт. Мен ойлойм, бүгүн Ош шаары бир күлкүгө бай, жан дүйнөлөрү күлкү менен азык алат. Күлкү дүйнөсүндө саякатка чогуу чыгабыз. Рахмат, бар болуңуз. Кош келипсиз. Мисалы, биздин Тайыр быйыл Россияга барып келди. Молодец. Эй, эй, эй. Не? Мына не? Рубль? Рубльбу? Ооба. Бул рубль Россияда жерде эле жайылып жататмыш го, а? Силер шыпырып шыпырып эле алып алатмышсыңар го. Силер ошентип ойлойсуңар да, мурда ошондой эле, азыр андай болбой калган. А, азыр кандай болуп калган? Квартирада жата бересиң, орустар өздөрү шыпырып алып келип берет. Ал эчтеке эмес. Эң негизги жаңылыгыбыз Садык. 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 Бетин жууду. Бетин жуусун, бирөө коюп, бирөө коюп. Кача кире кыласың? Садык, былтыр концерт койгондо айттым эле го, эмдиги жылы концерт койсок, бетиңи жуйсуң деп. Жуупсуң да? Ооба, эми жылда концерт коебуз эми. Эмнеге? Бетимди жууп атпаймынбы. Молодец. Мына жылга кандай пландарың бар, Садык? Бир зор планым бар. Кандай план? Баняга түшөйүн деп атам. Просто баня каякта экенин билбейм. Настроениясы жакшыбы? Настроение жакшы. Мен Туура жакшы. Түшүн керек, просто баня болуп атабыз, эмне деп коет? Волнение. Волнение болуп атат. Волнение. Экөөбүз тең билбейт экенбиз, эми эл өзү түшүнүп алат да, туура. Толкундоо болуп атат. Толкундоо болуп атат. Канчанчы концертиңиздер? Быйыл үчүнчү концертибиз, үчүнчү жыл, 3 жылдан бери концерт кылып атабыз. Биринчи жылы бир күн койсок, экинчи күн, экинчи жылы 2 күн койдук, үчүнчү жылы 3 күн койсок, 3 күн тең билет өтүп кетип, төртүнчү күнү суроолор боюнча кошуп атабыз. Тарс турс байкеси Тайыр агабыз бүгүн Универсал командасы үчүн, команда үчүн Москвадан келип отурат. Так, урматтуу күйөрмандар, ушунчалык бизди сыйлап, биздин талантыбызды сыйлап келгениңиздерге биринчиден чоң рахмат. Сиздер бар, биз бар. Сиздер канчалык колдоп, канчалык поддержка кылсаңыздар, биз ошончолук асманга көкөлөп учуп, болгон өнөрүбүздү сиздер үчүн көрсөткөнгө даярбыз. Универсал командасы ар дайым, кыргыз эли сиздер үчүн кызматтабыз. По полям, по полям, синий трактор едет к нам, у него в прицепе кто-то песенку поет. Болдубу? Жок, дагы, дагы. Дагы, дагы дейт, дагы кайсынысы бар эле, а? Baby shark ту ту туру туру, baby shark ту ту туру туру, baby shark ту. Э, каттын заряд толдубу? Заряд толду. Бая эле бербейсиң ба, телефонду эле көрүп алгын. Baby shark doo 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 baby. Командага эки бала жакшылык менен аман түрдө биздин команданын курамына кошулду. Эми дайым концерт бергенде, башка кылганда ушул биздин команданын ичинде болот да. Өзүбүздүн инилерибиз, өзүбүздүн артыбыздан жүргөн балдар. Ошол өзгөчөлүк болду. Калган төртөөбүз ушу мурунку эле эски: Садык, Тайыр, Акбек, мен. Азыр эми элдерден сурамжылоо жүргүзүп келдик, бүт баары маанай жакшы дейт. Мен таң калдым, Өзбекстандан келген, Жалал Абадтан келген, дагы башка тараптан келген сиздердин күйөрмандарыңыз бар экен. Сиздерге ийгилик каалады. Эми ушул күйөрмандарыңызга бир эки ооз сөз. Бир эки ооз сөз. Рахмат, ушул биздин күйөрмандар, ушул алыстан, бул жагы Токтогул, Лейлектен, Чоң Алайдан чынында ушу концертке барабыз деп бир машина же бир маршрутка сүйлөшүп келгендер, билеттерди 10дон, 15тен, 20дан алгандар болуп атты. Чындыгында ыраазы болот экенбиз, өзүмчө ыраазы болот экенсиң да жүрөгүңөнчү. Эми ошончолук келген адамдардын, күйөрмандардын көңүлүн көтөрүш, ошон үчүн переживать этип атам дедим го. Universal komandasini shu yaqindan beri ko'ryapmiz. O'zbekistondanmiz, muxlis bo'lib keldik ko'rgani. Өзбекстандан келдиңиз? O'zbekistondan keldik. Универсал командасы, мен Оштуда иштегениме бир 15 жылдай болуп калды окшойт. Ошондон бери бул балдар, Калыбектер, ушул биринчи курска келгенден баштап ушул биздин Универсал КВН командасы ушу маданий эстетикалык борборуна кирип, актовый залда ушу даярданып, ошондон бери буларды тарбиялап, колуман келишинче мен дагы аракет кылдым. Бирок балдар өстү. Кудай буюрса, бүгүн элдердин маанайы да жакшы болот, жакшы күлкүлөр тартуулайт. Буларга, жалпы командага ийгилик каалайм. Домута биринчи алдык, домута карабыз. Э, вот давление экен, мынау жүрөгү кармап тур, кет. Домута карабыз. Барабанский. Домута карабыз. Барабанский. Атты жүр, атты. Атты жүрүп калган мен мурда. Барабанский барабыз. Домута карабыз. Хорошо, мындай кылабыз. Тыйын ыртабыз. Тыйын, а, кет. Барбы, кет тыйын? Тыйын жок экен менде да. Мына 50 сомду тыйын кылып келген бар, жүгүр тез тез. Азыр тыйын ыртабыз. Сен утсаң Домутага, мен утсам Араванскийге. Хорошо. Окей. На, 40 сом сдача. На, сага орбит. Орбит. Рахмат. Тыйын кана? Майдасы жок экен, орбит берди. Эй, мен сага тыйын алып кел деп 50 сом бердим. Тыйын кана? А, тыйынбы? Менде бар. Бар болсун. Бар беле? Ооба. Болду. Сага каягы? Мен бүркүт жагын алам. Э, бүркүт жагы меники. Мен дайым тандап жүргөм го бүркүт жагын. Э, сен менен кийин келдиң го ишке, чынбы? Мен дайым бүркүт жагын тандагам. Мен туулганда бүркүт менен туулгам. Билбейм, кыскасы, бүркүт меники. Меники бүркүт. Меники бүркүт. Меники. Бүркүт меники. Бүркүт меники дейм. Бүркүт меники. Тыйынын бери. Памылдан сүйгүсүн тапкан Гүлназ Чыныбек кызы. Кандайсың, сүйгөнүм? Жакшы, өзүң кандайсың? Сага ачпадыбы? Жок, жакшы. Жакшы, мындай жакшы. Жакшы. Универсал командасыны канчадан бери тааныйсыз? Төрөлгөндөн баштап эле. Төрөлгөндөн баштап эле тааныйсызбы? Бүгүн концертте ырдайсызбы? Жок, көргөнү келдим. Мен былтыркысында анча бошобой калып, маани бербей калып, анан кийин интернеттен көрүп, и живой көргөндө мындан да каткырма экен деп аңдып жүрдүм эле. Хахат тепкени келдиңиз, э? Хахат тепкени келдим, бир жашарга. Кроссовка кийип келипсиз. Ооба. Каблук кийгенде мындай жер тепкенде жер каблук сынып кетет эле. Кроссовкичен күлгөнгө оңой да. Ооба. Менин алгачкы туңсуюм мына курсагыңызда мынаны жеп тур, азыр келем. Ассалому алейкум, жалпы биздин күйөрмандар, көрөрмандар, колдоочулар, кыргыз элим, ар убакыт жакшылык болсун. Жакшы маанай. Биз сиздер менен, сиздер колдоп, биз сахна үстүндө сиздердин алдыңыздарда жүзүбүз жарык жүрөт. Колдой бериңиздер, буюрса биз сиздерге жакшы маанай тартуулай беребиз. Универсал командасы алга, алга, алга. Концерт ийгиликтүү, жакшы өтсүн, кыргыз күлкүсүнү ойгото бергиле. Аллаху акбар. Алыңдайтып алыс жактан жел келет, көптөн берки көңүл булгум жазамбы? Көздөрүнөн өпкүм келет эркелеп, мен алыстан сагынганда Асанды. Өтпесеңчи. Эй! Мына точно Шамарабы? Бек элдер ошо деп ойлоп атат. Эй, бул Эй! Сен Самарасыңбы? Анан эмне, көзүң Асан көрүнүп атамбы? Сен жанагы Камарова, Самара, фамилиясы эмне? Каримова. Каримова Самарасыңбы? Жок, Асановамын. Ошо экен, ошо экен. Сен жыл, сен нары жыл. Башта берейин. Менин жаныма отурат. Кел, ким? Атың ким? Кандайсыңар, чалдар анан? Жакшы, жакшы. Сенин жаныңа отурат, мен таштап коем үйүнө. Мунун өзүнүн машинасы бар. Кандайсың, Калыбек? Жакшысыңбы? 99 жашың менен. Рахмат, рахмат, алтыным айналайын. Жакшысыңарбы? Өзүң кыйналбай жүрөсүңбү? Эми Асан дагы өтүп кетти. Ооба. Не дейт? Не? Асан өтүп кетти дейм. Асан өтүп кеттиби? Ооба. Yes. Адамдарга көп кылат жакшылык, көзү кичине жымшык. Менин досум Жакшылык, кандайсың? Жакшы. Жакшы. Жакшы, ооба. Маанай кандай? Маанай сонун, толкундоо болуп атат чындыгында. Ушундай концертте вообще чөгүп кетебиз биз ушундай. Билесиң го өзүң эле. Ооба. Ооба. Бүгүн кандай, жарабызбы? Буюрса, иншалла. Элдин маанайын көтөрөбүзбү? Иншалла. Ушул элдин маанайын көтөрөбүз деп жүрөбүз ушул жерде чындыгында. Аман тур, нары тур, бери тур. Кандайсың? Жакшы, рахмат, өзүңүз. Жакшы, жакшы, жакшы. Маанай зор, Кудай кааласа. Ушундай бир күчтүү идеяга бай командага кошулганыңа, тагдырыңа ыраазысыңбы? Ыраазымын, аябай ыраазымын. Рахмат. Сен негизи бул тармакка ким аркылуу келгенсиң биринчи? Мен негизи бул тармакка биринчи университетте меж факультет болот. Ошондой болуп оригинал аркылуу келгем. Анан оригинал менен жүрүп универсалга келдик эми. Таанышалы биринчи, атыңыз ким? Зухридин. Зухридин. Сиздин мен Зухра деп бирөө дедим. Токто, мен таанышайынчы сени аял. Сиздин атыңыз ким? Курманжан. Курманжан. Oh my God. Oh yes. Канча жаштасыз? 20. 20. Мен 25. Сиздин атыңыз ким? Иманкул. Иманкул. Фамилияңыз? Убайдуллаев. Убайдуллаев, молодец. Үйлөнгөнсүзбү? Жок. Мына кызыл өзүчү. Молодец. Кызыл болсочу, кийин үйлөнгөндөн билесиң. Эми конкурс баштайбыз. Алдыраак жылып алыңыздар, алдыраак жылып алыңыздар. Бир сурамжылоо кылып көрбөйлү, Универсал командасынын кайсыл тамашалары жагат сизге негизи? Болду, рахмат. Так, сизге Универсал командасынын кайсыл тамашасы жагат? Сиз ойногон Жээнбеков болгонуңуз жагат. Жок. Жок. Бул Эме жок, эме Курманжан, досум, Универсал командасынын кайсы тамашасы жагат, ошону айтып кой, болду. 40 чоро болгончу. 40 чоро болгон жагат, а прям жестко жагат. Түнү 12де дагы көрөсүздөр. Конкурсту баштайбыз. Сизге? Баары эле жагат. Баары жагат. Дагы айтпа. Универсалдын чалдары жагат. Молодец. Молодец, бар болуңуздар. Эми конкурстун шарты оп оңой жана жөп жөнөкөй. Ал азыр бул тараптан звуктар чыгат, ошол звукту окшош кылып кайталап бериш керек. Пародия кылып бериш керек. Туурап бериш Кетти. керек. Оп оңой, баарыбыз билген конкурс, кеттик. I'm a scat man. Баягы "I'm a scat man" дегенди айтпай эле коесуң. Так, даярсызбы? Сизге кеттик. Бул, по моему, бир досун чакыртат. Окшош да, окшош. Окшошту. Жок, Курманжан, сага башка коебуз. Сага үйлөнсөм, балам чоң болобу деп. Ошо. Сен турмушка чыга элек ушундай бакырасың. Эртең ушаны элестетип атасың сен урушканыңды. Бир саат кечиксең, жеп коет мына. Так. Так. Алдыга жылыңыз. Мына аба толот. Ооба. Абайлайбыз. Мына чыгат. Эң негизгиси, мына жакта абайлаш керек. А, сен кыйкырасың го. Так. Бар бол. Бул дагы реклама, дагы башкасы го. Бул реклама. Мына ушуну туурасаңыз, алмазга тиесиз го. Так, кетти. Кетти. Jamaica. Акырында мындай кылып коесуң. Мында, мына түшүп кетпейли мынча, кетти. Кеттик. Jamaica. Ушул жагы сал окшошпой болот, бирок болот. Жок, бияка туура эмес алып алды да. Эмнеден эле чыгып калды да. Эмне калган а дейт. Общий чыкканда микрофон жарып коет эле. Болот. Эми, урматтуу Көрөрмандар. меймандар, көрөрмандар, биринчи орунду кимге беребиз? Биринчи атың ким эле? Айгүл? Айгүлгө бер дегендер кол, Зухридинге бер дегендер кол чаап коюңуздарчы. О, баланы. Ай, молодец. Молодец. Экинчи. Атың ким эле? Иманкулга бер дегендер кол чаап коюңуздар. Кач, бирөөнүккө тийишпей, кач мындан. Ал эми, урматтуу Универсал командасынын көрөрмандары, чындыгын айтканда, Алмаздын сүйгөнү жакшы ырдады дегендер кол чаап коюңуздар. Курманжан! Ооба. Болду. Самара Каримова кол чапкандай чаап атышат го. Эртең жеке концерт берсең болот. Так. Так, белектер. Белектер. Ага. Белектер. Мындай кылабыз. Мындай кылабыз. Мындай кылабыз. Мына салып койгом мен. Онага берип атат элем да. Мына. Ооба, ушуну сен, мен сага Аяшка 8-мартка подарка даярдап койдум. Ага. Так, жигиттер, могу сиздерге, мол мага, и сизге деген. Курманжан, бул сизге. Курманжан, А? 500 эмеспи? 500. А, болду, албай турган болдум мен аны. Мол жакта. Курманжан, майла. Силер неме кыла бергиле, мен Курманжанды узатып коеюн, а, жүр, Курманжан. Рахмат, жалпы конкурсанттарга кол чабуулар, достор. Эң сонун. Урматтуу достор, өзүңүздөр билгендей, Арапбайды баарыңыздар тааныйсыздар. Арапбайды Ош эмес, даже целый Кыргызстан, СНГ тааныйт го. Ассаламу алейкум. Рахмат, кандай, досум? Мына тартиптик сактаганын караңыздар, достор. Масканы тагыныптыр. Арапбай, кандайсыз? Мен жакшы. Өзүңөр кандайсың? Токтоңуз, токтоңуз, мынаңызды алып коеюн. Же сулуулук көрүн, сулуулук көрүнүп калат да. Жакшыбы, ден соолук жакшыбы? Абдан сонун. Бүгүн кандай маанайлар? Маанай жакшы. Менин маанай жакшы. Кудай кааласа, соода болуп атат. Соода башталды. Дагы эмне керек? Бар. Канча самса алып келдиңиз, сыр болбосо, чынын айтыңызчы? 100 эле. 100-дү. 100-дүк, э. 100-дү алып келдиңиз, а? Канча сатылды? Бул 10 сак саттым, 15 саттым. 100-дү сатсаңыз, дагы алып келесизби дагы? Чоюн бол эртең. Эртең, а? Дым. Кичине мисап кылалы. Ооба. Кичине мисап кылалы. Универсал командасына кандай ийгиликтерди каалайсыз? Кайсыл? Албан, албан дейт баарына. Актрек досума, Аташка. Эми баарына ийгилик каалайм. Калыбекелерчи? Баарын да унутпайм, общий да унутпайм. Баарын ийгилик, оюн жакшы өтсүн. Жакшы маанайда. Самсыра жакшы өтсүн. Анан, Арапбай мырза, көпчүлүгү сурап атпайбы? Көпчүлүк эми сиз мына интернетте азыркы учурда бадаң жарып аткандыктан, эми көпчүлүк кыздар сурап атат. Ошого сиздин сүйгөн кызыңыз барбы, жокпу? Жок. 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 Чалсын, а? Урматтуу достор, чала бергиле. Урматтуу кыздар, Арапбайдын колу бош. Кандай кыздар жагат сага? Эми кыздар кандай нерсе бар? Ыймандуу, ынсаптуу, татына. Камырды жакшы жууруш керек. Ооба. Баардыгы ийгилик, оюн жакшы өтсүн. Баягылар тартып жүргөн Асат Медиа гана. Айтайын, Асаттын бул арабча бизге которулганда мына арстан дегенди билдирет. Мына арстан. Асат досубуз, сонун арстан деп айтам, анан айтам сиздин эмне үчүн арстан экениңизди. Асат, мына жазылыш ушундай, бул англисче жазылганда Асат Продакшн, Асат Медиа YouTube каналы деген ушунун каналы. Өзү кичине болгону менен ушундай иштерди кылат. Ал эми бунун кыргызча жазылышын сиздерге көрсөтөйүн. Чындап кыргызча жазылышы мына үстүндө турат, кызыл менен чийилип турат. А, С, мягкий знак болсо мейли да. Асат болсо мейли да, твердый знак да. Мунун атындай Асат да. Кошуналары үйүнө барып туруп кыйкырса, "Өө, Асат" дейт да. Асат. Тоюн мен алып, Садык экөөбүз алып барганбыз тоюн. Урматтуу аяшыбыз Оксана жана досубуз Асат деген бойдон Садыктын тамагы буулуп эшикке чыгып кетти ошол бойдон. Айтпай, сен өзүң алып бара бер деди. Мен макул дедим дагы. Досум Асат деп эле секин өткөрүп кое берем. Досум, досум дедим. Ал эчтеке эмес. Баягы тоюнда ЗАГС нике күбөлүгүн тапшырат го. Бул от, бул өчпөс от, ыйык от. Урматтуу Оксана, сиз Асатка турмушка чыгууга макулсузбу? Макул дейт. Эженин бир боормачы эмне дейт. Урматтуу Асат. Атын айтыш ушунчалык кыйын болуп кетти. Сиздер дагы эми бүгүндөн баштап ушинтип туура атын жазыңыздар. Өзүнө YouTube каналга жазсаңыздар дагы Асат деп жазгыла. Үйүнө балдар жарамазын айтып барбайт да, мунун үйүнө кеңири жүрө берет да. Эмне деген сөздөр барго? Эмне деген сөздөр бар? Адыр, жок, бир нерсе Асаттан бай дейт. Бир жолу айтат, болду, бой, чыкпайт, экинчи жолу барбайт. Буну арстан деген себеби, урматтуу меймандар, кыргызга биз көрүп атасыздар, чыгарган материалдарын, концерттерин, башкаларын көрүп отуруп зерикпей турган ушундай сонун иштерди кылды. Бул өз жумушунда арстан менин досум. Чыгат мына деп. Ким менен келдиңиз? Досторум менен, курбу кыздарым менен келдим. Универсал командасынан сизге кайсыл оюнчу жагат? Баары эле жагат, бирок көбүрөөк Садык жагат. Садык байке жагат, э? Байке жагат. Рахмат. Калыбек байке жакпайбы? Жагат баары эле. Бирок Садык байке көбүрөөк жагат. Садык байке көбүрөөк жагат. Куник болсо деле жагат. Тагдыр экен. Зрение ңиз жакшы эле бирок, а? Ооба. Тамаша, урматтуу достор, улантабыз. Универсал командасы. Кыздары шайыр Баским әлемин. Ал жакта досум бар, аты Салайды. Эгерде досум үйдө жок болсо, тийишкени кыздарга мен да жараймын. Жүр досум Мәжит Баским әлеге. Кыздар олтурат, бири-бирине ушак айтып күлүп олтурат. Жүр досум Мәжит, барып келайлы. Ушагынан аста-аста угуп келайлы. Кыздарын алтын кыз дешет, балдары да ал жактын өтө шок келет. Жүрө бер Мәжит, достор жооп берет. Сулуу кыздарды Салайдын илет. Жүр досум Мәжит Баским әлеге. Кыздар олтурат, бири-бирине ушак айтып күлүп олтурат. Жүр досум Мәжит, барып келайлы. Ушагынан аста-аста угуп келайлы. О, Мәжит, сенде болгон банкротство менде да болгон. Менде болгон банкротство элде да болгон. Андан көрө жүр досум Мәжит, Баским әлеге барып келайлы. Баским әлеге баралы досум, үшкүрбөй башты жазалы досум. Байлыкта келет, пенсияда тиет. Бул жашоодон үмүт үзбөй жашайлы досум.